Согуш кылымдар бою келе жаткан эң жийиркеничтүү жана каргышталган бир цивилизациялык кубулуш. Бул ыкма канчалык майнапсыз экендигин билсе да, адамзат ар дайым согушуудан баш тарта албай келет. Тескерисинче, согушту идеалдаштырып, аны жалгыз гана чара катары көрсөтүүнү каалаган топтор ар бир доорлордо пайда болгон. Бүгүн биз сиздер менен согуштук аракеттерди майрамдоо, анын кээ бир элементтери, алардын тарыхы жөнүндө кеп кылабыз. Роликтин башында биздин максатыбыз кайсыл бир майрамга каршы чыгуу же аны жок кылуунун талабы эмес, а балким түшүнүк аркылуу кээ бир акыйкаттарды мусулман коомчулугуна жеткизүү экендигин белгилеп кетмекчибиз. Келте, Ачкалак, Кажар районунун тургундары, мына бүгүн ушул айылыбызга ушу үч айылдын ынтымагынын негизинде, биримдиктин негизинде ушул эстеликти 1900, то есть 2014-жылы 8-майда ушул эстелик ачылган. Мына ошол жылдан бери жылыга үч айыл кезектешип, ушул эстеликти келип, өткөндөргө куран окуп, эскерүү кечесин уюштуруп калганбыз. Мына бүгүн дагы ошондой мезгил келип жетти. Мынакей, быйыл ушул улуу ата мекендик согуштун аяктаганына мынакей 78 жыл болуп атат. Кудай кааласа, эмки жылы 79, 2025-жылы 80 жылдык болот. Ошондо өтө чоң бир иш чараны өткөргөнгө аракет кылабыз. Анда азыр Кулиев мектебинин окуучуларын чакырып алалы, анан баштайлы. Киргизер, окуучулар. Кол чаптырабыз. Рахмет. Урматтуу айылдаштар, сиздерди 9-май, Улуу Жеңиш күнү менен куттуктайбыз. 9-май ата бабаларыбыздын өлбөс өчпөс эрдигин тазалаган көп улуттуу элибиздин биримдиги жана ынтымагы, жаркын жашоону тартуулаган жеңиш күнү. Даңктуу тарыхыбыз менен элибиз дайыма тынчтыктын, ынтымактын майрамы катары белгилеп келишет. Согушта эрдик көрсөтүп, өз жанын жеңиш үчүн курман кылган, бүгүнкү бейпил жашоону тартуулаган жоокерлердин элеси ар дайым биздин жүрөгүбүздө. Анда эмесе, бүгүнкү ушул жеңиш күнү кечени ачык деп жарыялоого уруксат бересиздер. Кыргыз Республикасынын гимни ойнолот. Рахмат. Анда, урматтуу коноктор, азыр аталарыбыздан эскерип, куран окуу үчүн айылыбыздын имамы Абдыкаримов. Беребиз, келиңиз. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون، إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقال إن إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا إن إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الله سبحانه وتعالى сенен сурайбыз, сага сыйынабыз. Окулган Курандын урматынан бүткүл ааламды тынч кылгын, асманды ачык кылгын, айылдарыбызды абад кылгын, тынччылык, аманчылык, ынтымак, аскерчилик бергин, Алла. Окулган Курандын сообун бүткүл ислам дин иман келтирген момун мусулмандарга, сагир кабир жетим жесирлерге, баарыбыздан үмүткер болгон маркум мусулмандарга, өзгөчө атың өчкүр согуш талааларында маркум болгон жакындарыбызга багыштап, Аллах субхана таала аталгандардын баарысын өзүң рахматыңа калгандарды саламат кылгын. Аллахумма роббана атина фид дуния хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва қина азабан нар бирахматика я архамар рахимин. Аллах. Рахмат. Чоң рахмат. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу Балталы айыл өкмөтүнүн тургундары, урматтуу аксакалдар, айылдаштар. Эртеңки 9-май бүткүл дүйнөлүк байрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Эмне дейбиз? Өлгөндөрдү бартамайын, тирүүлөр даңталбайт дейт. Мына биздин айылдан дагы 300гө жакын адам кетип, анын жарымдан көбү келбей калды. Ушул күнгө алып келген биздин ардагерлерибиз. Фашисттик Германияны жеңип, ушул жарык күндө биз турабыз. Алла Тааладан чексиз ыраазыбыз ушул күнгө жеткирген. Мына шейит кеткен деп, ушул 1941-жылы кеткен аксакалдарыбызды айтсак болот. Чыныгы баатырлар Дүйшөнкул Шопоков кыргыздын атын, кыргыздын намысын ошол жерде дагы сактаган. Эмне дейбиз, мусулман болуп төрөлгөнүбүзгө абдан ыраазыбыз. Ушул жерде турган аксакалдарга, апаларга, баарыңыздарга рахмат. Ушул согушта канчалаган адам жетим калды, жесир калды. Мына калган урпактары биз мына ушул жарык дүйнөдө жашап жатабыз. Баарыңыздардан Алла Таала ыраазы болсун. Ушул эмне дейбиз, ар дайым согуш болбосун, Кыргызстаныбыз тынч болсун, жүзүбүз жарык болсун, маанайыбыз ачык болсун, эч качан согуш болбосун. Ушул азыр абдан толкунданып турабыз. Рахмат. Рахмат баарыңыздарга. Чоң рахмат, кол чабуулар. Чоң рахмат. Жана биз сөздүн башында бир нерсени айтып кеттик эле. Ушундай бир курулуштарды өз арабыздан чыкса жакшы болот, эстелик болуп калат деп. Мына ушул үч айылдын ортосунда ушул курулган эстеликти атайын бир жумушчу топ түзүлгөн куруу үчүн. Ошонун башында мынакей баарыңар билесиңер, ушул Келт айылынын аксакалы Ахматов жана элеги башында туруп, аягына чейин ушул курганга аракет жасаган. Азыркы сөздү ушул айыл аксакалы Ахматов жана элеги, келиңиз. Кол чаап койгула ушунчалык эстеликти уюштуруп, элге бир тартуулаганына рахмат. Кандайсыңар, урматтуу коноктор, урматтуу жердештер, айланайымда отурган менин неберелерим, карындаштарым. Мына бүгүн айтыла турган сөз, эскере турган күн абдан көп, абдан чоң. Менин айтайын дегеним, ошо 1910 жылдан бары берисинде ушул жерде үч айылдын аксакалдары ушул жерде отуруп сүйлөшүп акылдаштык эле. Ушу канчалаган адамдарыбыз армияга кетип, согушка кетип келбей калды. Аларды өз колубуз менен бир мүжөгө да кое албадык. Ушуга бир эстелик кылып коелу деп баары бир добуштан кабыл алышып, үч айыл абдан каты киришти. Булардын аксакалдары дагы, балдары дагы, аялдары дагы, мындай колдо кулуду барлары дагы абдан каты киришти. Ошентип отуруп бир жылда муну куруп бүттүк. Миллиондон ашык акча топтолду. Элден, эл топтоду. Вот ошо миллиондон көп акчаны топтогондо жөн эле топтолуп калган жок. Абдан кыйынчылыктар болду, түшүнбөстүктөр болду. Кээ бирлер тескери сөз кылды. Мына бир нерсени айтайын. Ошо эстеликтин айынан айрым адамдар камалып да чыкты. Тескери мамиле кылгандыгы үчүн. Азыр ошолордо жүрөт, жүрө берсин, ар каршы эмеспиз. Ошолордун камалып чыкканда мен капа болгонум, согуш ким үчүн болду десе, ошолор түшүнбөйт да. Согуш баарыбыз үчүн болду. Баарыбыз үчүн, кары жаш дебей, кичине чоң дебей, баарыбыз үчүн. Ушул кишилердин баардыгы биздин келечек үчүн өздөрүнүн жанын кыйды. Ошол калып кетти көпчүлүгү. 90% калып кетти. Олар жинде эмес, такыр баары өзүнө отко тосуп коет. Мыногу неберелерибиз, мыногу неберелерибиз жакшы болсун. Бирөөгө кул болбосун, бирөөгө көз каранды болбосун, өзүнчө жашасын, өзүнчө мамлекет болсун деп ошолор өздөрүнүн жанын кыйды. Мына ошонун эсебинен мынакей жакшылыкка чеберелерибиз, неберелерибиз биздин алдыбызда жүзү жарык, эч нерседен камсанабай, ойноп жүрүп окуп атышат. Мына ошолор ошонун кийин. Анан дагы бир нерсени айтайын, туугандар, ошо куруп атканда баардыгы жапа тырнак киришти. Байрактан белгилеп келе турган нерсе. Ошол убакта Кажарда Атакан бар эле, ал эми ооруп отуруп калды. Мына Жапар ака азыр келди, Жапар ака баш болуп, Тешабай, Кашкалактан Ормон, Тайыржан жана башка жолдоштор баары келишип, келгенден башка Мадан, рахмат, Мадан онда тирүү эле, ушул айылдын айыл аксакалдардын кеңешинин башчысы эле, калган жолдоштор да баары келишип, күнү түнү эч мен ишим калды, менин акчам кетти, мен кыйналдым деген сөз кылбастан 2-3 ай абдан катуу аракет кылды. Бир нерсени мисал катары айтып берейин. Мына ушу эстеликти заказ кылганда Ошко заказ кылдык. Кийин мезгил мезгилинен чогулушуп турчу элек, кара, эмне кылабыз деп. Десек, айтып, барып бир көрүп келгиле, кандай эстелик болуп атты экен, дагы бир мамлекеттен келип эле коюп койбосун деп. Мына Кашкалактан мынагу ким эле, ошондо аксакалдардын башчысы эле Мамадали эле, Мамадали, кийин Мадан, мен үчөөбүз барып анан жөнөдүк. Баарыбыз өзүбүздүн жаныбыздан барып, өзүбүздүн барып көрүп келдик бир күндө. А Мадан өзүнүн машинасына салып алып, майым кетет эле, жол керек эле деген сөз кылган жок. Апарып көрдүк, жакшы түшүп аткан экен, жарымы болуп калган экен. Көрүп, болот, андай кылсаңар болот, мындай кылсаңар болот деп кошумча кылдык. Анан келип, ошо келгенден кийин анан курдук. Мына ошолор азыр мен атын атагандар. Кудум өзүнүн ишине адамдар ондай ончо жүгүргөн эмес. Мына ошолор куруп кетти, мына баарыбыз карап отурабыз. Эми мени бир жакындан бери кейиткен бир нерсе бар. Ушу согуш десе, айрыкча жаштар азыр буга маани бербей калды. Согушта, согушта деп эле коет да. Бул согушта адам өлөт, жамандыктар болот, келечекке зыяны тиет. Бул жөнүндө маселе азыраак козголуп калды окшойт. Мен суранат элем, айыл аксакалдары, отургандардын көбү аксакалдар экен, мынагу эжекейлер турат, сабактар болот. Ошондо бул согуштун негизги максаты эмне эле, кантип жеңип алдык, кандай кылдык дегенди балдарга абдан түшүндүрүш керек. Мунун маанисин түшүнбөйүнчө буга маани бербейт. Мына азыр айтып кеттик го. Мына согушту, мисалы үчүн, Жапар аке жон териси менен көрдү. Одан кийин эле мына Ормон менен мен, Момушек үчөөбүз көрдүк окшойт. Мунун бети куругун. Мына балдардын кыздарым турат. Согуш убагында мамлекеттин да лозунгасы бирөө эле, элдин да лозунгасы бирөө эле. Баардыгы согушка. Өндүрүлгөн буудайың болобу, баккан коюң болобу, кийим кече болобу, бүт баардыгын согушка берип жөнөткөн. Эл эмени деген, эл ошо кеткенден кийин алыста калган ончо мынча буудайдын башын терип, анан ончо мынча бир 15 жерге магазин жеп, ошого да макул болуп, иш кылып эле согуш жең дегенде бүт күчүн ошого жумшаган. Ошентип жеңгенбиз. Кыштактагылар жыйгап эле жүргөн жок. Мына жана Кубаныч айтты, согуштун ушундагы балдар биздин бут кийимибиз бар эле, жок эле, шымыбыз жыртык эле, көйнөгүбүз жок эле деген сөз болгон эмес. Курсагыбыз эле эптеп тойсок, анан тапканыбызды ушу согушка жөнөтсөк, жеңил келсе деген гана ой болгон. Башка эч кимде башка. Мына биздин ойду Кудай кабыл кылган экен. Бул Кудай жалгап, ой, абдан катуу куралданган күчтүү чоң өлкөнү, Германияны жеңип алды. Мына ошонун эсебинен азыр карагыла, бүт өзүбүз менен өзүбүз үй тынч, балдарыбыз жанында, ата энеси да жанында, курсагы ток, кийими бүтүн, абдан жакшы заман. Мындай заманды мына ушул кишилер алып келди. Эгер ушунда биз жеңилип калганда, мындай туруш болбойт эле, жолдоштор. Баарыбыз шорубуз куруп, немистин малын кайтарып, немистин огородун чаап, немистин кызматын кылып, ошонун эшигинде шемирейип жүрөт элек, семья күтө албай. Кыргызча, өзбекче сүйлөй албастан, ары кече баарыбыз немисче сүйлөп калат элек. Силер туруштуң эле. Анан дагы менин бир айта турган нерсем, мына аш той болуп калат, андай мындай жакшы жаман нерсе болуп калат. Отурганда жаштар деле, силер деле отурганда жаштарга да айтып, эй, бул маани бергиле, буга катышкыла деп турбастан, кээ бирлер мындай кайбире мамиле кылат да. Мына кээ бир айтат: «Мени бүгүн чакырбапты». Чакырып берди, бир той кылып атыр. Той эмес да. Мына өкмөт уюштурган экен, өзү баш болуп келди. Жылда айтабыз: сегизинчи күнү келгиле, ушул жерде бир атап, куран окуп коелу, анан кийин карап кетебиз үйүбүздө. Мына өлгөн адам үйүнө барып куран окуйбузбу, сурайм, молдоке? Эмнеге биз 300дөн ашык адам ушул жерде аттары жазылып турса, келбей калган болсо, ушул жерде отуруп куран окубашыбыз керек? Же мусулманчылык тыюу салабы? Салбайбы? Тыюу салбайт экен. Бетке айтканда зааре болбойт. Эмне Кашкарактын молдосу келбейт? Ол эмне, буга каршыбы же анын өмүрүн ушулар сактап калбаптырбы? Эмки жылдан баштап келише баштайт. Жок, айтпаса болбойт. Ушу бир нерсени мен дагы эске салып коеюн. Буюрса, Ботоев атындагы мектептин концерттик программасын бүгүндөн баштап эле заказ берип коелу. Форма менен чоң даярдыкта келет деген чоң үмүттөбүз. Азыркы куттуктоо сөзү Төрөгелди Балтагулов, айыл аймагынын жер адиси, ошол айыл өкмөтүндөгү кызматкерлердин эң аксакалы Абдыкаев Калыбайга берели. Келиңиз, аксакал, жакшы бир куттуктоо сөз айыл өкмөтүнүн атынан. Урматтуу 9 май баарыңызды чын жүрөктөн куттуктайм. Бүгүнкү Кашкалак, Керте, Кажар айылынын тургундары бүгүнкү Улуу Аттан согуштун 78 жылдык немеси менен, мааракеси менен сиздерди чын жүрөктөн куттуктайм. Баарыңыздарга тынчтык, дайыма амандык каалаймын. Алтауыл айыл өкмөтүнүн кызматкерлеринин атынан куттуктап коюуга уруксат этесиз. Чоң рахмат, Калыбай. Биз жөн эле сөз бергенибиз жок. Буюрса, эмки жылы ушул кыздар ушундай бир чоң эстелик курулат деген бир тапшырма берип атабыз айыл. Чоң рахмат. Анда азыр куттуктоо сөздү ар бир айылдан бирден берели. Кашкалак айыл тургуну, педагог азыр. Ассалому алейкум, урматтуу коноктор, бүгүнкү салтанаттуу кеченин катышуучулары! Мына эртең бүткүл дүйнө эли 9-майды майрам кылат. Чындыгында 9-май бул эч бир адамдын эсинен чыкпай турган күн. Анткени Биринчи дүйнөлүк согуш 1914-жылы башталып, 1918-жылы тамам болгон болсо, 20 миллион адам өлгөн. Экинчи дүйнөлүк согуш 1939-жылдын 1-сентябрь күнү башталып, 1945-жылдын 2-сентябрында тамам болду. Ал эми Улуу Ата мекендик согуш 1941-жыл 22-июнда башталып, 45-жылдын 9-май күнү советтик армиянын жеңиши менен тамам болду. Ушу менен дүйнөгө аким боло турган, дүйнөнү биз башкарабыз деген Гитлер Германиясы батамам жеңилди. 9-май күнү ошол Берлинде бизди солдаттарыбыз желекти, жеңиш желегин ошол жерге койду. Кантария, Егоров деген биздин жоокерлер койду. Мен эмне демекчимин? Эгер мындайча айта турган болсок, ошо экинчи дүйнөлүк согушта 60 миллионго жакын эл каза болду. Бул дегени, эгер эли 5 миллион, эли 6 миллион эл жашай турган мамлекет болсо, 10та мамлекет жок болуп кетти десек болот. Мына ошонун арасында бизди Кыргызстандагы, Кыргызстандан барып ошо ата мекендик согушка катышкандар, анын ичинде биздин райондун эли, биздин айылдын эли да четте калган жок. Менден алдыңкы сүйлөгөндөр айтып кетишти, чындыгында баардык ким эмне тапса, ошо фронтко жөнөткөн. Кийим кече тигетпи, купайка тигетпи, тамак аш даярдайтпы, жүнбү, ондон даярдай турган колкаппы, ошолорду баардыгыны. Ошо согушка жөнөттү. Бул жерде ошо элибиздин ынтымагы жеңди. Мына ынтымакты көрсөтө турган бизде айылда көп иштер бар, көп уюмдар бар, ошо мамлекеттик мекемелер бар. Бирөө мектеп. Кашкалак, Келте, Кажар элинин балдары мына жерде окуп атат башын бириктирип. Мына биздин артыбызда ГСВ турат, үй бүлөлүк дарыгерлер тобу үч айылдын элине бирдей кызмат көрсөтүп атат. Кудду ушундай Кашкалакта маданият үйү бар. Жакшы бир концерт келсе, учта айылдын эли ошол жерге барып туруп буну тамаша кылат. Мына мына жерге 2014-жылда курулган эстелик дагы ушу элдерди бириктире турган жер. Биз өткөн күндөрдү унутпашыбыз керек. Мына жердеги турган солдаттын колундагы автомат: ура, биз жеңдик, мына элибиз эми тынчтыкта жашайт, эми бейпил жашайт, тапканын да эми өздөрүнө сарп кылат, бала чакасынын келечеги кең болот деп туруп, кудду ушундай символ. Мунугу айкелде ушундай мазмун бар деп ойлойм мен. Мына бизди ушундай жашашыбыз үчүн бизде айылдан да 300гө жакын адам кетти. Ушунун ярымысы кайтты, калгандары дагы, кайтып келгендер дагы аяк жок, кол жок, контузия болгон, ооручан, кудду ушундай болуп, мына ошолор да өтүп кетти. Мына улуу жеңишке бүгүн 78 жыл болду. Мен ушул фурсаттан пайдаланып, моменттен пайдаланып, баардык айылыбыздагы элдерди, районубуздагы элдерди, согуштун катышуучуларын, ошол күндөрдү өз башынан өткөргөндөрдү баардыгын чын көңүлдөн куттуктаймын. Баардыгыңарга тынчтык болсун, үй бүлөңөргө бакыт, баардыгыңар ишиңер ийгиликтүү болсун. Көз өтүп кеткен, биздин ушу элдин эркиндиги үчүн жанын берип, эң эме кылган, кайсы согуш майдандарында калган жоокерлерди эскерип, ушул жерге келип отурабыз куран окуп. Мен эми бул эстеликке биз дайым сыйынып жүрүшүбүз керек. Мен бирдемени айтайын дейм да. 78-жылы 17-апрель күнү мени Москвага эмеге жөнөттү, курска, квалификация жогорулатуу боюнча. Ошондо барып, анан 12-май күнү бир День Победа өттү Москвада. Буяка биз эми кире алган жокпуз, о жатакананы көрдүк телевизордон. Анан Кызыл келсек, бир казак балдары, орус балдары барбайлыбы десе, Дубосеково деген разъезд, Панфилов, ушулар өткөн жер экен. Ошол жерде Дүйшөнкул Шопоковдун эмесин мен уккам, билем, мектепте окуп жүргөндөн бери айтылат. Анан барайлы дедик. Ал жерде эми союздан кээ бир нерселерине айлансак болот да. Автобустарды уюштуруп, экскурсоводдорду коюп коюптур, кирип, кассасынын акчасын төгүп, анан Москвага бардык. Эми экскурсоводдор дагы ушунчалык даярдыктан өткөн адамдар экен. Бир аял киши барыгынча согуштагы эпизоддор, ошо Москвадан баштап, ошо Волоколамскийге чейин, Дубосековго чейин барыгынча эме кылып барды. Кээ бир ар түрдүү жаштагы эмелер барган окууга, чоңдору ыйлап барды. Мен булар эмнеге ыйлап эме кылып атат деп, анан бардык, биз жеттик. Кыскасы, ошол эми биягы Дубосеково деген кыштак экен разъезд, биягы Волоколамский, ортодо бир дөңсө. Элдер өздөрү көтөрүп, эстеликтин үстүнө беште бетондон бир 8 метрден бийик кылып эстелик орнотуптур ошо Дүйшөнкул Шопоков. Анан айтты бизге экскурсовод: ким көрө турган болсо, братский могила барасыңар, бир 8 метр жүрсөңөр, ошол жерден көрүп келесиңер деп. Анан барабыз дедик. Ал жердегилер көбү макул болду. Эми ошол жерде ошолордун ичинде бир казак, бир кыргыз, мен эле, калган бүтүн орус, ар түрдүү улуттун адамдары да, бүтүн СССРдан барган адамдар. Анан бардык, барсак, бир чоң көрүстөн экен ал жерде, братский могила деп коет экен. Эми ар бирин койгонго ал убакытта болбогон да. Ошол жерге коюптур, өлүктөрүн коюп, фамилияларын жазып коюптур. Дүйшөнкул Шопоковдун арт эң акырында экен, 28-болуп жазылып турат. Эми мындай да, ал жерде буту жок бир чал, мынау бутунун мына жерине жок экен, жыгачтап мындай чаап алган, өзү чапканбы, уста даярдап берген. Ошо эки таяк менен барып, жанагы эстеликтердин түбүнө, ошо көрүстөндөрдүн аттарын, ошол жерде адамдар 12-май күнү барган, шыпырып жүрөт, шыпырып тазалап. Эми жанагылардын сыйынганын көрүп, ушунчалык эмесине ошол жерде турган биз дагы ыйладык. Жана экскурсовод дагы бизге жеткизип, ушунчалык жеткизип айтты. Биз анан ошо казак экөөбүз айттык: «Эми куран окуп коелу, орустар бияка басса кеткенде», — десек, майли деди. Анан ошол жерде куран окудук, келдик. Ошо тебелеп, танкалар эме кылган жерлери ушунчалык сактаптыр. Жанагы жыгач окоптор экен, окопторду лактап боеп койгон. Буягынан бизге түшүндүрдү: ушул жактан 20 танка келаткан болгон, мына жерде трибуна курабыз биз жакында, бул жер курулат, ушул жерде каза болгон панфиловчулар деп көрсөттү. Лактап боеп. Эми мен буну айтайын дегеним, биз эстеликке көп эме кыла бербейбиз да, окуучулар жүрөт ошол жерде. Анан экскурсоводдон айттык да: «Биздин сураганга неудобно болуп атат, сурап бериңчи, агай турат», — десек, олордо ушундай эме экен да: ар жумада бир жолу график менен келип, бир 10-15 окуучу келип, тазалап кетип, карап турат экен айына чөйрөсүн. Ал жерде мындай бизге окшоп тосуп, кадырлап эме кылган эмес, ачык чоң дөңсө. Ошо дөңсөнү дагы бүтүн элдер иштеп, техникалар менен көтөргөн экен. Бир 7 метр болсо, 5 метрдей чыга турган төбө, допуга окшогон да, ошонун үстүнө тургузуптур. Ошого биз дагы ушул эстеликке, мына биздин эркиндигибиз үчүн ушу кеткен, ушулар барып жанын берип ушул жакта келди. Булардын көбүн арман ичинде кетти, көрө турганын көрбөй, айта турганын айта албай, жаза турганын жаза албай, кат билгени бар, кат билбегени бар. Биз эми ушул эстеликтерди сыйлап, көбүрөөк келсек. Жана туура айтты, жана эң жакшы сөздөрдү айтты, туура сөздөрдөн. Былтыр деле бир эң чоң кыштак, ушу Тайыржан экелер, Тайыржандар келди, мына Ормон экелер, ушулар келди. Калган адамдар да көбүрөөк келсе, активный ушундай мероприятияга катышсак, бизден эмне, эчтеке кетпейт. Ушул жерге келип отуруп, бир куранына кулак айта турган сөзүбүздү айтып койгондон кеттик. Ушунда эме балдарыбыздын келечеги, мына биздин көңүлүбүздү көтөрүп, ушул жерге келип, азыр ырдап чордоп, биздин көңүлүбүздү көтөрүп атат. Ушулардын да келечеги кең болсун, дайым жолу даңгыр болсун. А силерге көңүлүңөр кунак болсун. Мындай согуш эч жерде болбосун. Башка мамлекетте болуп аткандарды телевизордо көрүп атасыңар, балдары боздоп, ыйлап чыркырап, энелери өлүп жаткан өлүктөрдү көрүп. Бул дүйнөдө согуш болбосун да. Менин айтарым деген ушу. Баарыңарга ден соолук. Кенентайдын аксакалы бир фотого берели, анан ошо менен жыйынтыктайбыз. Келиңиз. Урматтуу Келте Кажар, Кашкалак айылынын элдери, баардыгыбыз бир тууганбыз. Мына ушул менин жана деле айтып кетти, 2019-жылы ушул эстелик буга чейин болгон эмес. Жана да айтып кеттим, ошондо бүт макулдашып, аксакалдар менен макулдаштырып, ушул жерге ушул эстеликти курууга макулдашканбыз. Бул курулушка дагы жана деле айтмакчы, канча кыйынчылыктар болду, канча сөздөр өттү алды. Жана деле айтмакчы, мен катышпайм дегендер да болду. Алды бул жер, мына жашырбай айтайын, мен туалетим деп туруп, мас болуп келип кыйкыргандар да болду, алар да камалды. Эми бул жерди мен капа болгонум, ушул жерде мына жазылып тургандардын жок дегенде эми балдар калган эместер, небере чеберелери бар, 100 жолу өтөбүз. Ушу Аттешев айтмакчы, келип туруп бир бирөө бир катышып, бир өр бери тазалашка эч катышпайт. Баардыгыбыз ушул жерде тиешебиз бар ушул жерде. Эми айтарым дегеним, ушуну гана бир 9-майга жакындашканда ушу Жанадил девизи менен гана бол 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 менен тазалап атабыз, бул ремонт кылдырабыз. Эми бул эстеликти айтып коеюн, мынакей, калайык, угуп койгула. Бул эстеликти куруудан автору биздин Акматов Жанадил болгон. Анан аткаруучулар, катышкандар, ошол убакта Келте айылынын аксакалдар совети төрагасы болгон Назарбеков Мамадалы болгон, ой, Мамадалы болгон. Ошол көп аракет кылды. Ошонун негизинде онун балдары дагы, мына биздин азыркы өкмөтүбүз жана Назарбеков Баев, Каныбектер атасы ташып, өзүнүн машиналары менен Ошко чейин барып, ушул эстеликтин кандай курулуп аткандарын текшерип, ал жердеги документтерди тастаган ушулар. Ошону мен элдер суранарым силерден, эгерде макул көрсөңөр, ушул мени бир такчага мындай неге жазып туруп, ушул жерге, могул жерде бир жерине баткызып койсок, ушул менин эстеликтин автору Жанадил Акматов, аткаруучулар Назарбеков Мадамин. Ушулар курган деп туруп, ушуну жазып койсоңор, макул көрөсүңөрбү ушуну? Баардыгы эмес, баардыгы курган. Сиз ошондо аракет кылып атасыз, азыр деле жүгүрүп атасыз. Карап турсак, бирөө теме кылбайт. Эми неме дейт элек балдар? Ушуну макул көрсөңөр, ушуну жазып койсок, баардыгыбыз жазып кой турсак ушуну дагы. Бул эстелик бул. Эртең, мынакей, айтып коеюн, ушу азыр штабтан биздин ол эмне кылып атасыңар, жанатыдеке бол, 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 бол дейт. Мына кыйкырып атабыз. Биздин көзүбүз өткөндө ушу эстеликти кандай акыбалда каларын көзүм жетпей турат. Күтүп аласыңарбы, жокпу, билбейм мен. Эми силерге дагы ушул акыркы айтар сөзүм: үч кыштактарыбызга кут береке берсин, элибизге ынтымак берсин, карыларга менен жаштарга өмүр берсин. Балдар, тапканыңарга Алла береке берип, ушул эстеликти дайым, мына азыр айтып кетти, быйыл 78-, 79-, 80-жылдары дагы ушул жерде баардыгы араңардан эч ким кемибестен ушул эстеликке келип катышып туруп, ушул эстеликке куран окуп, ушул эстеликтерди эстетип турсак, бул жерде баардыгыбыздын аталарыбыз, акелерибиз жатат. Эскерип турайлы. Айтар сөзүм ушул. Чоң рахмат. Дагы бир кыска сунуш пайда болду. Ушул баягы тарыхы болбой эл болбойт дейт. Ушул эстеликтин артында бир орун бар экен. Эгер мүмкүнчүлүк болуп калса, ушул үч айылдын ушул жаштары келишип, бир мындай бир тарых музей кылып койсок, ушул элдин арасынан баягы элге эмгеги сиңген адамдар үчүн ушу айылдын тарыхын, мектептин тарыхын, ГСУнун тарыхын, жалпы ушул эмгеги сиңген элдердин тарыхын уюштура турган бир, бул эми сунуш, проект, аны караштырып көрөбүз. Анда эмесе, урматтуу коноктор, урматтуу аксакалдар, урматтуу катышуучулар, урматтуу мына окуучулар, мына бүгүнкү улуу жеңиштин 78 жылдыгына, жеңиштин 78 жылдыгына арналган бүгүнкү биздин салтанаттуу кечебиз ушуну менен аякталды. Баарыңыздарга чын ден соолук, узун өмүр, элибизде дайыма ынтымак, биримдик болсун, эч качан согуш болбосун. Убактыңыздарды бөлүп келип катышып бергениңиздер үчүн ыраазычылык билдиребиз. Азыр.